Алхамдулилля, мына бүгүн биз ушул официалдуу түрдө Нарын шаарынын устазалары бизге ушул мечитти тазалоо демилгесин баштап бизге өткөрүп берген. Бүгүн ушул эстафетанын алгачкы биринчи күнү болуп отурат. Инстаграм баракчабызда айымдарды ушул эстафетага кошулгула деп жарыя кылганбыз. Кудайга шүгүр, бүгүн мына көптөгөн эже сиңдилер келип отурат, колдоп коштоп отурушат. Бардыгына терең ыраазычылык билдирип кетмекчимин. Өзгөчө ушул бүгүн мына мен жүрөгүмөн өзгөчө орун алган бир кыз болду. Кичинекей ымыркай жаңы эле төрөлгөн баласы менен келип, ушул жакшы ишке себепчи болуп, ушул мечитке кызмат кылып кетейин деп, ушул кенедей жаңы төрөлгөн баласына карабай келип отурат. Негизи бул эстафетаны баштаган Нарын шаарында ушу 6 мечитти тазалоодон башташкан. Ал жерде 6 мечит тазаланып отурат. Эми Бишкек шаарына өткөрүп берди. Бишкек шаарында алгачкы эле мына эски борбордук мечитибизден баштадык. Эми Бишкек шаарында мечиттер көп. Буюрса бардык мечиттер тазаланат деп ишенебиз. Сонун Аллах баарыбыздан ыраазы болсун. Азыр эми мен айтып туруп мечитибизди колдоо көрсөтүп, ушундай эже карындаштар келип тазалап берип атат. Күнүгө мечитибиз бул тазаланып, күнүгө ушундай шыпырылып, тазаланып, жуулуп турат. Бүгүн да ошо карындаштарыбыз келип, бардык мечиттерибизди ошо тазалап, жууп берели деп колдоо көрсөтүп келди. Алла ыраазы болсун. Инстаграмдан көрдүм. Ал жактан көрүп, ошо жакшы бир иш-чара флешмоб баштап атат деп Аллах ыраазычылыгы үчүн кандайдыр бир кичине болсо да жардамым берүү максатында келдим. Бүгүн Амаль Миранованын чакырыгы боюнча Инстаграмдан келдик, колдоп, Аллах ыраазы болсун, аябай сүйүнүп турабыз. Биздин мусулман кыздар ушундай жакшы иштерде жарышып, уюштуруп, келген кыздардын баардыгын Аллах үчүн деп кылгандарын көрүп, аябай мен сүйүнүп турам. Тим эле өзү Аллахтын үйүнө келип кызмат кылыштык, бул чоң бакыт. Нарын шаарынын кыздар медресесинин устазалары бизге официалдуу түрдө өткөрүп берген эстафетасын кабыл алдык. Бүгүн мына борбор шаарыбыздагы эски борбордук мечитти тазаладык, Кудайга шүгүр. Бүгүнкү келип берген бардык эже сиңдилерге терең ыраазычылык билдиремин. Жана ушул бүгүнкү эстафетаны Умма журналынын бүткүл жалпы жааматына тапшырып беребиз. Буюрса, бул иш-чара дагы көпкө уланат деп ишенебиз. Эстафетага катышкыла!